siz tınbay jakşı akça tapkandardın artından gana quwup jüre turgan biznes bol. Дагы бас айтып кетчү нерсе, Американын чөтүркөнүн, Европанын, Кореянын көптүгү, Кытайдын көпчүлүк компанияларынын бар эмес, көпчүлүк компанияларынын өкүчүлүгү азырга чейин ачыла элек. Эмнеге дегенде, биздин базар Кыргызстан алар үчүн кызыксыз. Биз өтө кичинекей базарбыз жана биздин соодабыз аз, ошол себептен азырга чейин өкүчүлүк ачыла электер бар. Бир убакта мен менен талашып кокуй ачылат, мен мына автомобиль алам, утулам жана башка дегендердин өкүчүлүгү дагы 5 жыл иштесе дагы ачыла элек. А бир Американын компаниясынын өкүчүлүгү 15 жылдан бери иштеп атат, дагы деле өкүчүлүк ачыла элек. Атай менеки дагы ошондой чоң суроо ачылабы ачылбайбы аны убакыт көрсөтөт. Ачылган учурда ассортимент көбөйөт, ачылбаса кечиресиздер, контрабанда жолу менен алып келиш керек болот. Бул өтө коркунучтуу бизнес.